Байкем, баарыңар кайгырып, менин жаныма чогулуп олтуруп ыйлап жаттыңар эле го. Ошол учурда дүйнөдө мен көрбөгөн жана тааныбаган маклуктар жаныма келишти. Алар Азрейил жана бул кызматты аткаруучу башка периштелер экен. Ошондой эле ошол учурда мага акыретте түбөлүк кала турган жерим көрсөтүлдү. Ал жерде от алоолонуп күйүп жаткан эле. Ал жер жаза берилүүчү жер экен. Ошондо кээ бир нерселерге кайдыгер карап, кетирген жаңылыштыктарымды билдим. Аябай өкүндүм. Өтө кайгыргандыктан силерди дагы тааный албай калдым. Азрейил периштеге карап алып коркуп кеттим. Ал аябай айбаттуу эле. Дүйнөдө каплетте өткөргөн жашоом үчүн өкүндүм. Ошондо Алла Тааладан мени жакшы иштерди кылуум үчүн өлүмүмдү кечиктирүүсүн жана мени дүйнөгө кайрадан жиберүүсүн сурандым. Бирок аябай кеч болуп калган экен. Албетте, суранычым кабыл алынып, силер муну биле албадыңар. Кандай кыйынчылык көргөнүмдү да, албетте, сезе албайсыңар. Себеби силер мен сыяктуу Азрейил периштенин айбатын көргөн жоксуңар. Жалган дүйнөдө жашап жатканда жан чыгуу деген сөздү уксаңар керек эле. Ал учурдагы кыйналууну сөз менен сүрөттөп айтуу мүмкүн эмес. Аны Азрейил периштенин колуна түшкөндөр гана билишет. Чындыгында, пайгамбарыбыздын: «О Аллахым, өлүм алдында, өзүмдү жоготуп турган учурда мага жардам кыл» деген дубасын молдекелер айтып калышчу. Бирок ал сөздөр бир кулагымдан кирип, напсиме эч кандай таасир бербестен, экинчи кулагымдан чыгып кетчү тура. Анык туура сөздөр экенин билип олтурам. Башкача айтканда, жандын чыгуусу касапчынын колунда териси сыйрылып жаткан койдун абалы сыяктуу. Бул коркунучтуу абалда жаным денемден чыгууну каалаган жок. Бөлүк бөлүк болуп денемде качып жүрдү. Жаным денемден чыкпай каршылык көрсөткөн сайын периштелер мени кыйноого алып жатышты. Кыскасы, денемден жаным чыга электе эле кабыр азабы башталган болчу. Акырында жаным денемди таштап чыгып кеткенде гана мен бул азаптан кутулдум. Мынчалык азап тартуумдун себеби жалган дүйнөдө жасаган күнөөлөрүмдүн жазасы экендигин акыры түшүндүм. Азрейилдин жанында дагы башка эки периште бар эле. Бири Ырайым, экинчиси Азап периштелер экен. Азрейил периште денеден алган рухту, ал дененин ээси жакшы адам болсо, Ырайым периштесине, жаман адам болсо, Азап периштесине берет. Азрейил менин жанымды Азап периштесине тапшырды. Мен дүйнөдө жаман иштерди жасап жүргөндүгүм үчүн периштелер менин жанымды кыйноо менен алышты. Булар Азап периштелери экен. Эгер дүйнө жашоосунда жакшы иштерди жасап жүргөн болсом, рухтун денеден айрылуусун жеңилдетүүчү Ырайым периштелери рухумду алып: «Эй, Аллахтын сүйүктүү пендеси, сага Аллах салам жиберип жатат», – деп айтмак экен. Ал кайда? Каплетте өткөргөн өмүрүмдүн азабын тартып жатам, атаке. Азрейил периште келгенде даараттуу болгонумда, жанымда бирөөлөр да куран окуп турса жана жасаган жакшы иштерим көп болгондо, мынчалык кыйынчылык тартпайт элем. Өлүмүм дагы жеңил болот болчу. Ал жерде тургандардан Алла Таалага сүйүктүү бир досум: «Эй, Азрейил, менин бул жолдошумду ая, себеби ал момун мусулмандардан эле. Деп айтып дуба кылса, мынчалык азап тартпайт элем. Азирейил периште менин жанымы алганы келе жатканда, аябай корктум. Ал өтө айбаттуу болчу. Аттиң, көздөрүм сокур болсо, анын коркунучтуу көрүнүшүн көрбөсөм жакшы болбойт беле. Бирок чындыгында көздөрүм сокур болсо дагы, баары бир аны көрмөк экен. Жалган дүйнөдө сокур болуу же болбоонун айырмасы жок. Өлүм учурунда баары Азирейилди көрүшөт экен. Кагылайым апакем, менин өлүм учурунда тамагым буулуп, кыркыраган үнүм чыгып жатканын, жүзүм карарып, оозум ак көбүктөнгөнүн көрө алдыңбы? Көрө албасаң керек. Ал учурда катуу кыйкырып, ыйлап олтурган элем. Аларды сезүүң да мүмкүн эмес болчу. Көрбөгөнүң, сезбегениң да жакшы болду. Себеби эгер аны көрө алганыңда, менин акыреттеги абалым кандай болоорун ойлоп, аябай кайгырат элең. Дүйнөдө жасаган иштерим жакшы болгондо, өлүм учурунда жүзүм карарып, оозум көбүктөнүп, көмөкөйүмдөн кыркыраган үн чыкпайт эле. Тескерисинче, чекемде тамчы тамчы тер, жүзүмдөн нур чачырап турбайт беле. Дагы айта кетчү нерсе, өлүм алдындагы абалыма көңүл коюп карап, аны сынга алып, артымдан сүйлөбөгүлө. Бул өтө чоң ушак жана чоң күнөө. Ошондой эле өлүм алдындагы кыйноолор Аллахтын мээрими деп айтсак да болот. Себеби Алла Таала ал кыйноо менен пенденин күнөөлөрүн жеңилдетет экен. Кагылайым апакем, менин жанымдын кандай алгандыгы жөнүндө да айтып берейин. Жогоруда айтпадым беле, Азирейил менен кошо периштелер келди деп. Алардын экөө өздөрүнүн иштерин жасай башташты. Денемде бөлүк бөлүк болуп качып жүргөн жанымды бутуман баштап жогору карай сыдырып, көз чөйчөктөрүмө чейин алып келишкенде, Азирейил периште өзү жанымды сууруп алды. Аянычтуусу, жанымды азап периштесине берди. Себеби мен ошого ылайыктуу экенмин. Билесиңби, энеке, силер менин денемди кепиндеп жатканыңарда, алар менин рухумду кепиндеп жатышкан болчу. Дүйнөдөгү досторум менин денемди ийиндеринен түшүрүп, көргө салып, үстүмө кара топурак ташташкандан кийин, периштелер жанымды кайрадан денеме киргизишти жана акыл эсим башыма кайтарылып берилди. Периштелер рухумду дүйнө асманына чыгарып, эшиктин ачылуусун суранышканда, жасаган жакшы иштерим жок болгондуктан, кабыл алынбады, эшик ачылбады. Ошондо периштелер рухумду тозокко алып барып, жаман иштеримди тизмелеткенден кийин, жанымды денеме кайтарып алып келишти. Кагылайын апакем, эгер менин жасаган жакшы иштерим бар болгондо, Азирейил рухумду ырайым периштелерине берет болчу жана алар менин рухумду асманга алып чыкканда, көктөгү эшиктер ачылып, кабыл алынат эле. Жогорку бейиште жакшы адамдардын рухтары менен көрүшмөкмүн. Менден паланча киши эмне кылып жүрөт деп сурашса, ал да өлгөн, силердин жаныңарга келген жокпу деп айтат элем. Алар ошондо анын дагы руху жогоруларда кабыл алынбай, тозокко кеткендигин түшүнүшөт эле. Өлүм сага да келип жетет, апа. Ар бир тирүү жан өлүмдүн даамын татуучу. Кагылайын, апакем, мени өлдү деп көздөрүмдү жумдурдуңар эле го. Ошол учурда мен бир чекитти тиктеп, денемден чыгарылып жаткан жанымды карап турган элем. Бир тобуңар өкүрүп, кошок айтып, катуу үндөр менен ыйлап жаттыңар. Мен анда аябай кайгырдым. Силердин антип тытынып ыйлаганыңар мага азап берип жатты. Ал жерде болгондордун кээ бирөөлөрү мен үчүн Аллахтан ырайым тилеп, жакшы дуба кылып жатышты. Алардын дубалары мени аябай кубандырды. Себеби алардын дубаларына периштелер дагы кошулуп, амин деп жатышкан эле. Ал учурда көздөрүмдү жумдурдуңар. Андан кийин менин ээгимди таңдыңар. Кийимдеримди да убагында чечкениңер жакшы болду. Силер көргөндөй, жаным чыккандан кийин тоңуп катып калган элем. Буттарымды бириктирип байлоону да убагында аткардыңар. Бирок менин өлгөнүмдү досторума угузууда кайдыгерлик кылдыңар. Жаназа намазымы окуган адамдардын дагы көбүрөөк болуусун каалаган элем. Себеби алардын көптүгү мен үчүн шапаат болчу. Ошондой эле жаназама келип, жаназа намазына турбаган адамдарга аябай капа болдум. Чындыгында силердин кайгыңарды бөлүшүү үчүн жаназама келишип, жакшы кылышты. Бирок жаназа намазымы дагы окуп коюшса, эмне болмок эле? Мени дагы кубандырышат эле го, өздөрү үчүн дагы пайда эле го. Кагылайын, апакем, баягында менин кабырыма зыяратка келген элең. Мага салам айттың. Мен алиги алдым. Уга алдыңбы? Мени зыярат кылууңду дайым сагынуу менен күтөм. Сенин менин кабырымды зыярат кылууң мени кандай кубантаарын биле алсаң, бат бат келип тур, макулбу, апа? Ошондой эле салам бергенден кийин менин күнөөлөрүмдүн кечирилүүсү үчүн дуба кылсаң, жакшы болор эле. Мен ага аябай муктажмын, апаке. Мага ачууланбаңыз, апаке. Мен бул жерде аябай жаман абалдамын. Дүйнөдөгү кайдыгердүүлүгүмдүн азабын тартып жатам. Рухум дайыма кыйноодо. Асманда да, жерде да эмесмин. Экөөнүн ортосунда турам. Дүйнөдө жакшы иштерди жасаганымда аттиң, анда жогорку улуу бейиште болмокмун. Бара турган жерим дагы белгилүү болот эле. Муну аябай каалайт элем. Себеби дүйнөдө Алла Таалага берген убадасын аткарып, жакшы иштерди жасаган адамдар бейиштеги сыяктуу жакшы кабыр жашоосунда жашап жатышат. Ошондой болсо да кубанычтуумун, апаке. Себеби кеч болсо дагы мени куткара турган ыйманым бар. Кудайга шүгүр. Албетте, капырлардын абалдары аябай жаман. Алардын рухтары жети кабат жердин түбүндөгү тозокто кара куштардын оозторунда же курсактарында азап чегип жатышат. Бул жерде адамдар бири бири менен көрүшүүлөрү мүмкүн, бирок жакшы иштерди жасап жүргөн адамдар гана көрүшө алышат. Алар бири бирин зыярат кылып турушат. Мен болсо эч ким менен көрүшө албайм, апа. Абактагы адам сыяктуумун. Аябай көп кыжаалаттангандыктан убакыт таба албайм. Же бул жерге күнөөкөр болуп келгендигим үчүн мага уруксаат берилбейт. Бул жердин мыйзамы ушундайча, апа. Дүйнөдө жакшы иштерди жасаганымда, бул жерге жакшылыктарды толтуруп келгенимде гана, аттиң, анда атамды дагы көрөт элем. Аны аябай көргүм келген. Аны жасаган жакшы иштери куткарыптыр. Мен аны бул жерде көрө албай жатам. Мага топурак салып кеткениңерден кийин жаным денеме кайтып келди. Мен ошол учурда мага топурак салып кайтып бараткандардын баскан добуштарын угуп жаттым. Дароо жаныма эки периште келди. Бирөөнүн аты Мункар, экинчисинин аты Накир экен. Алар өтө айбаттуу эле. Коркконумдан эмне кылаарымды, эмне дээримди билбей калдым. Себеби баары белгилүү болчу. Акыреттеги абалым кандай болоорун сезе баштаган элем. Тозоктогу ордум мурда көрсөтүлгөн болчу. Андыктан кыяматтын болушун эч каалабай тургам, апаке. Себеби кыямат кайым болсо, жазамды тартуу үчүн жазалануучу жерге, тозокко түшөм. Коркуп жатам, апаке, аябай коркуп жатам. Ал эми жакшы иштерди жасап жүргөндөр, бул жерге жакшы иштери менен келгендер аябай кубанычтуу. Мункар жана Накирден эч коркушпайт. Бейиштеги ордуларын дагы көрүшүптүр. Андыктан батыраак кыямат кайым болсо, бейишке тезирээк кирсек экен деп жатышат. Сага айткан элем, апаке, Мункар менен Накирдин айбатын көргөндө аябай корктум. Алар менден: «Жаратканың ким? Диниң эмне? Пайгамбарың ким? Китебиң кайсы? Кыбылаң кайда? Ыйманың эмне? Кандай жакшы иштерди жасадың?» деген суроолорду сурашты. Мен эмне деп жооп береримди билбей калдым. Негизинде суроолордун жооптору аябай эле оңой. Жакшы иштерди жасап жүргөн адамдар: «Жаратканым Аллах, диним ислам, пайгамбарым Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам» деп жооп берип жатышты. Себеби Алла Тааланын мыйзамы ушундай: баары кылган ишине жараша сооп жасасын алышат. Кагылайын, апакем, бир аз мурда айтып кеткендей, мен азыр аябай азап тартып жатам. Мени кабырым кысып жатат, кыйынчылык тартуудамын. Силерди көрө албайм, кайда экеним белгисиз. Булардын баары мени кыйноого салууда. Ошондой эле эртели кеч мага тозоктогу ордум кайра кайра көрсөтүлүп жатканы, ал дагы мени аябай коркутуп жатат. Бирок дагы эле үмүтүмдү үзө элекмин. Себеби эгер бул азап менен тазалана алсам, махшар деп аталган жыйналуучу аянтка таза болуп барам. Эгер муну менен дагы тазалана албасам, жыйналуучу жерде дагы тазалана албай калсам, аябай коркуп жатам, апаке. Анда бир гана тозоктун оту менен тазаланам. Себеби кандайдыр бир жол менен кабырда жана жыйналуучу жерде. Тазалана албагандар бейишке кире алышпайт. Бул жердин өзгөрбөгөн мыйзамы ушундай. Таза болбогондор, башкача айтканда, күнөөлөрүнөн тазалана албагандар бейишке кире алышпайт. Себеби ал жер тазалардын гана мекени. Ах, билсең, апаке, бейишти кандай каалап жатам. Ал жерди сүрөттөштүн мүмкүн эместигин угабыз. Бул ал жерге болгон арзуубузду ого бетер арттырууда. Бейиште баардык нерсе бар экен. Эмне кааласаң, дароо берилет экен. Кыйынчылык жок, рахаттануу бар экен. Кайгыруу жок, сүйүнүү бар экен. Сүйгөн адамдарын көрүү бар экен. Башкача айтканда, жок деген түшүнүк жок экен. Пайгамбарыбызга Кавсар булагынын жанында кездешүү бар экен. Ошондой эле Жаратуучубуз Аллахты да бейиште көрүшөт экен. Бул да мени өзгөчө толкундантып жатат. Мен өзүмө өзүм: «Тезирээк кабыр азабынан кутулуп, тазалан да, бейишке кир», – деп жатам. Бейиштин ар түрдүү сыйларына ээ болууну кааласаң, жакшы иштерди кылууну көбөйтүшүң керек, апа. Жакшы иштер – сенин байлыгың жана мөмөлөрүң. Алар аркылуу бейиштеги даражаң жогорулап, бөлөнө турган сыйларың көбөйөт. Бейиште сансыз жана чексиз сыйлар бар. Бирок бекер эле бериле бербейт. Ага кылган жакшы иштериңе жараша ээ болосуң. Бул да болсо Аллахтын адилеттүүлүгүнүн белгиси. Кагылайын, апакем, билесиңби, бул жердегилердин баары эле мен сыяктуу азап ичинде эмес. Кээ бирлери бар, бейиштин бакчаларында жүрүшөт. Кабырлары аларга бейиш бакчаларынан бир бакча болгон. Алар жалган дүйнөдө жаратылыш максаттарын билишип, өзүлөрүн акырет үчүн даярдашкан. Алар Аллахтын буйрук жана тыюуларына моюн сунушуп, кулчулук кылгандар. Башкача айтканда, кабырга акыретке даярданып келгендер. Аларга да эртели кеч бейиштеги жайлары көрсөтүлүп турат. Аларды кабырлары сыкпайт, аябай рахатка бөлөнүүдө. Дүйнөдө тилдеринен түшүрбөгөн дайым уккан Куран, алган даараттары, элдер уйкуда жатканда түнкүсүн туруп окуган түнкү намаздары, окуган зикирлери алар үчүн коргоочу болууда. Ал нерселер кабырларына нур болуп жарык берүүдө. Ошондой, апа, экпеген орбойт. Алар дүйнөдө эккендеринин мөмөсүн азыр көрүп жатышат. Аттең, апа, мен үчүн баардык нерсе кеч болуп калды. Аттең, апа, бул жерде дагы башкалар бар. Аларга суктанбаш мүмкүн эмес. Топурак алардын денелерине эч нерсе кыла албайт. Денелери чирибестен таптаза бойдон турат. Эч бир курт кумурска алардын денелерине жакындабайт. Жылаан чаяндар денелерин тешип сала албайт. Башкача айтканда, денелери таптаза бойдон жатат. Алар пайгамбарлар, шейиттер, Аллахтын достору болгон олиялар. Ошондой, апа, бул жер кабыр. Кимиси азап тартып, кыйноо ичинде, кимиси сый көрүп, рахат ичинде. Чыныгы адилеттүүлүк. Ушул, апа. Бул жер башка бир аалам, такыр башка аалам. Чындыгында кабыр башкача бир аалам. Бул жер жөнүндө жалган дүйнөдө айтылгандардын баардыгы туура, бирок түшүндүрмөлөрү жетишсиз. Мен дагы бул жерде башыман өткөрүп жаткандарды силерге айтып берүүдө кыйналып жатам. Себеби дүйнөдөгү өлчөмдөр менен бул жердеги өлчөмдөр такыр башкача. Бир сөз менен айтканда, аябай кыйын аалам. Албетте, мен сыяктуу күнөөкөрлөр үчүн. Кабырым мени сыгып жатат, апа. Тартып жаткан азабымдын дагы канчага дейре уланаарын билбейм. Ошентсе да үмүтүм бар. Аллахтын мээрими келсе, кылган жакшы иштеримдин бирөө гана болсо да кутула алам. Себеби бул жерде азап кээ бирлери үчүн дайым уланууда, кээ бирлери үчүн токтотулушу мүмкүн. Ошон үчүн сенин дубаңа аябай муктажмын, апаке. Бечара уулуңдун кутулушу үчүн көп көп дуба кыл. Бул жерде тартып жаткан азаптарымдын эмнеден болгонун билсең, апа, алар дүйнөдө кылган маани бербеген майда барат каталарым. Пайгамбарыбыздын тыюу салганына карабай айткан майда барат ушак айыңдарым. Азабымды күчөткөн күнөөлөрдүн бирөөсү ушул ушак айыңдар. Айрыкча бирөөнөн бир аз карыз алган элем, аны төлөбөстөн өлгөн. Ал да кабыр азабымды күчөтүп жатат. Ошол адамга болгон карызымды төлө, бир аз да болсо азаптан жеңилдейин, апа. Себеби ал карыз берилмейин, бул азап улана берет. Апаке, силердин бетиңерди тытып, чачыңарды жулуп ыйлаганыңар менин бул жердеги азабымды арттырып жатат. Мага боор оорусаңар, менден ажыраганыңа кайгыр, бирок күнөөгө бата турганчалык күнөөгө батып ыйлаба. Ошондой эле күнүмдүк жашоомдо сүткорлук менен жеген кичине арам акчалар бар эле. Ошондон улам да азабым кат кат көбөйүүдө. Бир эки жолу уурулук кылган элем, андан сенин кабарың жок эле. Билем, сен бул кылганымды билгениңде менин сазайымды берет элең. Аттиң, сенин ошондон кабарың болуп, билгениңде эсебимди бул жака таштабастан ошол жерде эсептешкенибизде, азыр булар азабымды ушунчалык арттырып жатат, кээ бир убакта чыдай албай жатам. Ошого да шүгүр дейм. Себеби бул жерде ушунчалык азап тартып жаткандар бар. Аларды көрүп мен да кыйналуудамын. Алар менден да күнөөкөр адамдар. Алардын бир бөлүгү дүйнөдө жалган күбөгө түшкөн, бир бөлүгү намыстуу таза аялдарга жалган жалаа жабышкан, бир бөлүгү адамдарга тилдери менен зыян берген, кээ бирлери жетимдин малын жеген, башкалардын мал мүлкүн зулумдук менен менчиктеп тартып алган, митаамдык кылган, башка мусулмандардын каталарын, айыптарын чукуган, текеберлик кылган, эки жүздүүлүк, эл көрсүн деп кылган, тууган уруктары, бир туугандары менен мамилесин үзгөн, кедей кембагалдарга, алсыз адамдарга, айбанаттарга аяосуз мамиле кылган, адам өлтүргөн. Кыскасы, ар кимдин дүйнөдө кылган күнөөлөрүнө жараша бул жерде азабы оор же жеңил болот. Ушул эскертүүлөрүмө жакшылап кулак сал. Силерден жалбарып суранам. Куранда жана пайгамбарыбыздын хадистеринде эмне буйрулса, алардын баары туура. Баарын толук аткар. Менин жаңылыштыгымды сен жасаба, апа. Мен дүйнө жашоосунда жүргөндө мага берилген тартуулардын эмне үчүн берилгендигин түшүнө алган жокмун. Алардын бир сыноо катары берилгендигин бул жерге келгенде гана түшүнүп отурам. Парз жана важип ибадаттарын калтырбастан ар дайым аткаргыла. Убакыт боло калганда, нафил ибадаттар менен бул жерге алып келе турган азыктарыңарды көбөйткүлө. Жакшы адам бол. Бул жерге жакшылыктарды толтуруп алып кел. Бул жерде жакшы иштериңе кошула турган эч кандай нерсе жок. Бүтүндөй байлыгың жалган дүйнөдөн алып келгендериң гана болуп саналат. Андыктан жалган дүйнөдөн амалдарыңды көбөйтүп алып кел, апа. Азирети Алинин: «Дүйнөдө жакшы иштерди кылуу бар, эсебин суроо жок. Акыретте эсеп берүү бар, жакшы иштерди кылуу жок», — деген акыйкатты бул жерге келип, жашап көрүп, түшүнүп олтурам. Менин абалыма түшпөөңөр үчүн силерге кайра баштан эскертип жатам. Бул сөздөрүмө көңүл бургула. Ар бир намаздан кийин кабыр азабынан кутулуу үчүн дуба кыл. Өлүм төшөгүндө жатканда Ихлас сүрөсүн көп оку. Өлүм учурунда өзүңдү жоготпо. Алла Тааланын ырайым ээси экендигин жана сени кечире тургандыгынан үмүт кыл. Жана акыркы демиңди ушул үмүт менен бер. Себеби кандай өлсөң, кыямат күнүндө ошондой тирилесиң. Ла илаха иллаллаху Мухаммадур Расулуллах деген күбөлүк келимесин көп оку. Кураны Каримди көп-көп окуп, сообун мага да багыштап койсоң, аябай кубанычта болор элем. Пенденин акысына өтө катуу көңүл бур, апаке. Кичинекей пайдага жетүү үчүн бирөөнүн жүрөгүн оорутпа. Кечиримдүү жана кең пейил болгула. Бул жерде сообун көрөсүңөр жана куру кол калбайсыңар. Душмандык кылбагыла. Бирөөнүн артынан сүйлөп, ушактабагыла. Кабыр азабына себепчи болгон күнөөлөрдү көбөйтпөгүлө, суранам. Бул жерге күнөөлөр менен келбөө үчүн, убагында жасаган күнөө иши үчүн бушайман болуп жана бул ишке кайрадан кайтпоо ниети менен тобо кылгыла. Апаке, бул жерге алып келе турган эң баалуу азык — Аллахтан коркуу. Аллахтан сүйүү жана үмүткө таянган сезим менен корккула. Бул сенин эң баалуу азыгың болот. Бул жерде сага аябай пайдалуу болот. Керек болгондо: «Эй, улуу жаратуучум, сенин азабыңдан корккондугум үчүн сенин буйруктарыңа баш ийдим жана арам иштериңден алыс болдум», — деп айта аласың. Кабырларды зыярат кылган учурларыңарда ойлонгула: кечээ кандай элем, бүгүн кандаймын, эртең эмне болом? Ойлонгула. Кабыр зыяраты биз үчүн болгондой эле, негизинде силердин өзүңөр үчүн болушу керек. Кабыр зыяратына келгенде кичипейил болгула, эч текебердүүлүк кылбагыла. Бир күн келет, силер дагы биз сыяктуу өлүм даамын тата тургандыгыңарды ойлогула. Жакшы жана туура иштериңерди көбөйткүлө, анткени алар бул дүйнө жана акыреттеги азаптардан кутулууңар үчүн эң чоң байлык. Кичипейил болгула. Соода сатык кылганда касам ичпегиле. Ата энеңерди сыйлагыла, көңүлдөрүн көтөргүлө, жакшы баталарын алгыла. Жакын туугандардын ал абалын сурап турууну кайдыгер калтырбагыла. Эч кимди алдабагыла, бири бириңерден кемчилик, айыптарды издебегиле. Мечитте жамаат менен намаз окууну уланткыла, сараңдык кылбагыла. Аллах берген мал байлыктардан туура көрүнүштө пайдалангыла, жоомарт болгула, бирок ысырапкерчиликтен сактангыла. Кызганууга, көрө албастыкка себеп болгон ар мактануулар силерге зыяны тие тургандыгын эч унутпагыла. Ичиңерде таарынышкандар бар болсо, элдештиргиле, таарынышкан абалда калбагыла. Бири бириңерге карата жакшы мамиледе болуп, тилиңерди сактай билгиле, жүрөк оорутпагыла, бирөөлөрдү таарынтчу болбогула. Туура сүйлөгүлө, сүткорлуктан алыс болгула, кедей кембагалдарды карагыла. Арам жебегиле, балдарыңарга да арам жедирбегиле. Оорулуу коңшуларыңарга зыярат кылууга кайдыгер карабагыла. Жакшы иштерди, өзгөчө түбөлүк калуучу жакшылыктарды жасоону уланткыла. Ушундайча тозок отунан сактанасыңар. Жан жаныбарларга боорукер болгула, бири бириңер менен саламдашууну кайдыгер калтырбагыла, баары менен саламдашкыла. Жакшы иштерди баштаганда бисмилланы айтууну унутпагыла. Ичкиликтен, баңгизаттан алыс болгула. Ыйык түндөр тозок отунан кутулууңар үчүн ортомчу. Ал түндү ибадат менен өткөргүлө, кичинекей күнөөлөрдү жеңил көрбөгүлө, бирөөгө кордук көрсөтпөгүлө, кордук көргөн адамдын каргышына калбагыла. Намазыңарды каза кылбагыла, толук жана дайым аткаргыла. Окуган намазыңар силерди жаман нерселерден алыстатып, үлгүлүү мусулман кылуу. Куран окугула, ал эң улуу шапаатчыңар болот. Бул жерде кабырларды Куран жарык кылууда. Суранам, апаке, силер каплетте болуп, мен сыяктуу пушайман болбогула. Бирок бир гана Куран окуу жетиштүү болбойт, анын буйруктары жана тыюу салууларына көңүл бурууңуздар керек. Көңүл бурбасаңар, Куран окуп жатып да күнөө жасап коюшуңар мүмкүн. Куран баяндаган адал жана арамдарга көңүл бургула жана аларды жакшылап таанып билип алгыла. Дагы айта кетүүчү нерсе: бул жерде жашыруун, ачылбай калган эч бир күнөө жок. Башкалар көрбөйт деп күнөө кылбагыла, себеби күнөө кылган мүчөлөрүңөр дагы эсеп күнү күнөөлөргө күбөлүк кылат. Напсинин күнөөлөргө түртүүчү буйруктарына моюн сунбагыла, бат бат напсиңерге насаат айтып тургула. Өлүмдү каалап суранбагыла, бирок өлүмгө даяр болгула. Аллахты көп эстегиле, ушундайча эң жаман оору болгон каплетте калуудан кутуласыңар. Мен ушуну менен сөзүмдү аяктайм, апа. Акыркы сөзүм, апаке: Аллахка таян, чыныгы досту табасың. Куранды ээрчи, туура жолдо болосуң. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды чыныгы жол башчы кылып, анын артында бол, туура жолдон адашпайсың. Ачууңду жең, пушайман болбойсуң. Напсиң менен күрөш, утасың. Өзүңдү өзүң ар күнү эсепке тарт, кабыр ичинде эсеп берүүдө кыйынчылык көрбөйсүң. Насаат үчүн эң оболу өз напсиңди танда. Бүтүндөй баардык макулуктарды сүй, себеби аларды улуу жаратуучу жараткан. Кагылайын, апакем. Ыйман баарына эле насип боло бербейт. Аны жакшы сакта, жакшы иштер менен бекемде. Акырет жашооңдун бир гүл бакчасы болуусун кааласаң, дүйнөдө жакшылык үрөнүн көңүлүңө сеп, пайгамбарыбыздын хадистери менен сугар, Куран менен кооздо. Анын буркураган жытын жана мемесин бүтүндөй адамзатка тартуула. Баардык жакшы нерселерди оболу өз напсиңде жашап көрсө. Мени кечир, апа. Бейиште көрүшүү үмүтү менен, уулуң.